жеткизген ар бир бенденин өтүп кеткен ата-энелерин мүрзөсүн нурдуу кылсын, жаткан жерини бейиштин бакчалардан бир бакча кылсын, ата-энеси тирүүлөрдүн ата-энеси бекемден соолук, uzun ömür versin. Bul hadisти жеткизген инсандарга Аллах табарак ва таала үй бүлөсүнө бакталай берсин, балдарга бекем иман берсин, өздөрүнө адал рызкы берсин, рызкыларына береке берсин. Бул hadisти жеткизген ар бир ооруп жаткан бенделерге Аллах таала шифа берсин, алар дуа кылган инсандарга шифа берсин. Бул hadisти жеткизген перзентке жетпей жаткан бир наристенин жытыга муктаж болгон ар бир үй бүлөгө Аллах таала имандуу жакшы перзенттерди насип кылсын. İşi жүрүшпөй жүргөн инсандарга бул hadisти жеткизген үчүн иштерине Аллах таала ийгилик берсин. Бул hadisти жеткизген ар бир муктаж болгон инсандардын кажетине Аллах таала өзү жардам берсин. Бул hadisти жеткизген ар бир инсан карыздан кутула албай жүрсө Аллах таала карыздан кутулууга жардам берсин. Бул hadisти жеткизген ар бир жапа чеккен, укугу тепселген мазлумдарга Аллах таала өзү жардам берсин. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасаната ва кина азабан нар. Аллахым барыбызга бул дүйнөнүн жакшылык бергин, акыреттин жакшылык бергин, барыбызды кыяматта дозок отунан сактагын. Бул hadisти таркаткандарга да